Мынакей, кара, жүр, жүр деп жатам. Көктө береним, мынакей, төштүк дегениң. Кайдан билдим муну менин кестикти алып качаарын? Коё тур, мастанып шашпагын. Кана, кызым Гүлайым, сурооңду бере баштагын. Төштүк жакшына мендей кыз турса, ал эмне келбей качканың? Баса десең, баса десең, биздин сулуу Гүлайым суктандырат. Гүлайым өзү сонун муңайым, көзү сонун муңайым. Кудайым, эй, кудайым! Коё тур, мастанып шашпагын. Кана, төштүк, кызыма жолуңду бере баштагын. Мейли болсун, муңайым, мейли болсун, Гүлайым. Керек болсо, Гүлайым керек эмес мага. Жер үстүндө сүйгөнүм Кенжеке бар менин. Эй, мунун акылдуулугу, туруктуулугу мага жагат. Мейли эми, сенин жарың бар, ошон үчүн келбейсиң. А келгенден соң бул жерге эмнеге салам бербейсиң? Кудук менен алып келсеңер, жер үстүнөн силер мени саламдашкан эмес, мен силер менен жоолашканы келгенмин. Акылы да мага жагат. Ата канат, өң келбети келишкен экен. Эми атама эмне десем? Жакшы кал, Гүлайым. Сурооңор болсо, мен даярданып турайын. Токто, төштүк! Бала жылмайса, аалам жылмаят демекчи, мынакей, биздин куурчактар менен балдардын жан дүйнөсүнө ушундай бир сонун жакшылыкты, мээримдүүлүктү, назиктикти тартуулайлы деген мааниде биздин куурчак театр ушунчалык күчтүү аракет менен иштеп жатабыз. Буюрса, мындан ары дагы сонун сонун спектакльдер коюлмакчы. Бул азыр «Эр төштүк» спектаклинен үзүндү болду. Бул терс каармандарды ойнодук төштүктөн башка.